Кош келипсиңер. Ушу Момбек байдын жигиттерге сизге рахмат, ушундай чоң жыйын өткүзүп атасыңар. Алла ыраазы болсун. Баракалла, баракалла, баракалла. Бек болсун, аман болсун, бек болсун, палбан аман болсун. Мына бүгүн Каламанлактын жетинчи сорунун таштаган палбан Ноокен району Садырбаев айыл өкмөтүнө караштуу Кызыл Кыштак айылынын палбаны, атактуу палбан Бек болсун палбан. Астындагы Жалал Абад, Манас шаарынан келген Эдиш досумун по кличке Корабль деген аты менен мына Бекболсун палбан болду. Ушул ат менен Бекболсун палбан Боготто Улакта баш байгеге автоунаага таштаган ат, туугандар, а. Машалла, кел, Бекболсун, сүйлөп коесуз. Рахмат, ака. Ассалому алейкум, туугандар. Ушу ынтымак жакшы өтүп кетсин, эли журту тынч болсун, кыргыздын ынтымагы үзүлбөсүн, ушундай ынтымак улактар көп болсун. Аллаху акбар.